Дагы ушул көлдө. Кумтор кимдики, урматтуу туугандар? Кумтор ар бирөөбүздүкү, Кумтор элдики. Демек, Садыр Жапаров бүгүнкү күнү ар бирөөбүз үчүн отурат. Урматтуу туугандар, айрыкча көлдүк туугандар, мен сиздерге кайрылып кетет элем. Бүгүнкү күнү таза, коррупцияга малынбаган, тайманбас, бөжөр Садыр Жапаровдой улуттук лидер жок. Башка аймактардан мен көп сөз угам: «Ай, ушул Садыр Жапаров бизден болуп калса экен», — деп. Аттың ай, ушул Садыр Жапаров менин кичи мекеним Таластан болуп калса, биз таластыктар Садыр Жапаровду мынчалык кор кылбайт элек. Урматтуу туугандар, айрыкча жаштар, айыл айыл барып кыдыргыла, район район барып кыдыргыла. Колуңарда бар баркты барктап алгыла. Урматтуу туугандар, мына өткөн апталарда кара көмөч казанды талашып, Фрунзе маркетинде адам адамдарды согуп, бири бирин тепселеп, ушул кара көмөч казан үчүн ушундай ыплас иштерге барышты. Садыр Жапаровдун сөзү бар: эгерде убагында Кумтөрдү коргоп калсаңар, көлдүк туугандар, итиңердин идиш аягыңарга чейин алтын болмок экен. Азыр дагы ушул көрөгөч абабызды колдогонго кеч эмес. Урматтуу туугандар, ойлонгулачы, колуңарда ушундай алтын, ушундай улуттук лидер турат. Мен силерден өтүнөм, урматтуу туугандар. Кошбол апа, сиз жалаң эле ушул 11 бир туугандын апасы эмессиз. Кумтор элдики, демек, сиз ар бир Кыргызстандын апасысыз. Кошбол апа, рахмат.